Ассалам алейкум, достор! Дагы бир вложение сайт мен сиздерге тааныштырып кетейин. Бул сайт marketvip.top деген сайт. Бул доменин текшере турган болсок, 6 күн мурун катталган. Реклама боюнча ошол 21-и, 22-си, 22-июль уже жанагындай чыккан да, иштөөгө чыккан. 22-июлда иштөөгө чыккан. Мында кандай иштейбиз? Вип тарифтери өтө арзан экен, азыр кеңири тааныштырамын. Так, бул жерде мындай экен: 22-си запуск болуптур, анан кийин уже акча чыгаргандар бар экен. Мен көрдүм, текшердим. Минимальный депозит 2 доллар, чыгара берсе болот экен. Минимальный вывод 2 доллардан башталат. Күнүнө 20 задание берилет. Күнүнө ошол задание аткарып коебуз, болду, ошол эле. Акча чыгарганда 5 минутта түштү деп жазылыптыр. Реферальный система боюнча айта турган болсом, биринчи уровеньден 15, анан 5, анан 3% түшүп турат экен. Эгерде вип 1 тарифин ала турган болсок, аны 2 долларга алат экенбиз. Күнүнө 10 задание келет, күнүнө жарым доллардан табабыз, жарым доллардан. Эгер вип 2 ала турган болсок, аны 10 долларга алабыз жана күнүнө 2 доллардан табабыз. Вип 3 30 доллар, күнүнө 5 доллардан табабыз. Вип 4 50 доллар, күнүнө 8 доллардан табабыз. Вип 5 100 доллар, күнүнө 15 доллардан табабыз. Вип 6 200 доллар, күнүнө 30 доллардан табабыз. Вип 7 500 доллар, күнүнө 75 доллардан табабыз. Мен азыр вип 7 сатып албайм, конечно. Менде азыр 10 доллар бар, ошондуктан вип 2 тарифин сатып алып көрөйүн. Так, азыр бул сайтка катталуу үчүн телефон номер, логин, пароль жазып кире беребиз, катталабыз. Акча салыш үчүн биз азыр мына жерден мынуну басып көрөлү. Recharge дегенде 10 долларды тандайм. 10 долларды тандап, анан кийин муну басып көрөйүн. Жок, бул жер эмес экен. Биринчи эми туура эле экен, туура эле экен. Должна быть, сөзсүз 10 доллар которуш керек экен. 10 мүнөттүн ичинде гана бул адреске которушубуз керек. Мынакей, бул адреске копировать этип алайын. 10 минуттанын ичинде которуш керек. 10.003 тезер которобуз. Эгер 10 мүнөттөн ашып кетсе, анда башка адрес чыгышы мүмкүн, ошондуктан башка адрес алыш керек. 10.003. Бинанска кирем дагы, мен азыр спотовойдон вывод отправить через криптосеть, адрести жазабыз дагы, TRC20 сетинде 10.003 болчу, буга сегизди кошобуз, комиссияны кошобуз. Мынакей, эми вывод жасаймын азыр. Мынакей, достор, менин чыгарган акчам успешно кетти. Эми кайрадан сайтка кирейин. Сайтка киргенде мына 10 долларым бул жака түштү. Эми бул жерден главный үйдүн сүрөтү турат, ошону басабыз дагы, ылдыйраак жылып, вип 1 сатып алабыз. Ай, вип 1 10 доллар болуп кеткенби? Ошондо вип 2 алам деп аттым беле. Вип 2 алмакмын да, уже көтөрүлүп кетиптир, ценасы көтөрүлүп кетиптир, акция бүткөн окшойт. Мейли, вип 1-ин ала берейин. Мына жерде мынаны басып, так, вип 2-ни басып атам да, вип 1-ди басайын. Буну баспайт окшойбуз, автоматически эле өзү вип болобу? Профилди текшерип көрөйүн. Өзү автоматический вип болуп калат экен. Эми биз задание аткарайлы. Задание аткарыш үчүн мына адамдын колу туруп, эки жака бөлүнүп атпайбы стрелка, ушул жерди басып, мына «Старт» дегенди басабыз. Күнүнө менимче 10 задание аткарыш керек. Задание аткарып алдын могул немелерди толтурушубуз керек экен. Реальный имя дейт, телефон номер, регион, адрес. Ош деп коеюн. Окей деп коеюн. Эми дагы заданияны аткарып көрөйлү. Эми мына ушинтип 10 жолу заданияны аткарабыз. Бир задание аткардык. Мынакей, достор, 10 заданияны аткардык. Болду, аткарып бүттүк. Эми буну сразу эле чыгарганды көрсөтүп көрөйүн сиздерге. Себеби чыгарыш үчүн мына жерде USD TRC20га басабыз. Себеби минималка бул жакта неме болчу да, TRC20 адрес коебуз бул жака. Binance'дан алайын. Binance'дан алдым, эми бул жерге коебуз. Анан бул «Confirm» деген баскычты басабыз. Биз улап алдык. Эми мына баскыч аркылуу акчабызды чыгарабыз. Ушуга чыгарабыз. Бул эмнеси экен? USDT код дейт. Могул жерге 9дан 9га чейин акча чыгарууга болот экен. Акчаны ушул жерден чыгарабыз, достор. Мен чыгарга койдум, бирок көп маалыматтарда мына «Pending» деп турат. Көп маалыматтарда биякта кыздар айтып атат, бир саатта түштү, 6 сааттан өтүп түштү депчи. Ошондуктан видеону жыйынтыктай берейин, дагы видео чыгарамын.